Ассалому алейкум, Бека. Акча алдың, укам, алганыңа 2 ай болду, кайтарып берип кой, укам. Туугандар, ушул баланы ким тааный турган болсо, комментарийсине кирип, «Акчаны кайтар, кайтар» деп жазып койгула. Менден акча алганына 2 ай болду. Чалсам, «Ака, бүгүн берем, эртеге берем» деп ушундай кылды да ачыгычы. Менин акчам кичине эле болушу мүмкүн, бирок адамдарды алдаганы туура эмес да. Эгерде ушул баладан ким жабыркап же болбосо акча алып бербей аткан болсо, мага жазгыла, комментарий жазгыла. Менде бүт баардык чектери дагы бар, далилдери бар, видеолор бар, бүт баардыгы бар. Эгерде мени жала жаап же башка кылтат дей турган болсоңор, мага жазгыла, мен видеону же болбосо башкасын дагы көрсөтүшкө мен даярмын. Андыктан ушул балага кирип, комментарий жазып, болгушунча «Карызды кайтар, карызды кайтар» деп жазып койгула. Эгерде ким дагы.